Текебаев менен Маевский телефондон сүйлөшүп, акча жыйнап койдум, эми адамыңды жөнөт деп айтты деп атышпайбы уялбастан. Эмненин негизинде айтып атат? Текебаев мындай на личность келип токтоп. Мен личность айткан жокмун, мен обобщенно айтып атам. Обобщенно айтып атат, жалган айтып атат. Жалган айтып атат деп айтам, менин оюм ал. Сиз Жалган айтып атат, жала, кара жала, кара ниет деп айтам. Жазылганы жалган. Мен Жахангир Жибеков полковниктин атын айтып айткан жокмун, мен институт катары айтып атам. Жалган жазып атса, жалган жазды деп айтпаймын. Эмне, сиз талашасызбы ошолар туура жазды деп? Сот бүтө электе эле. Алар менен кеңешкен бөлүмү болот. Ошол жака барган үчүн чыкпай отуруңуз анда. Могул жерде өзүңүздүн пикириңизди, симпатияңызды билдирбестен. Жалган деп атам мен, жалган. Текебаев, мындай кичине немеңизди Сиз кылсаңыз, сиз сиз мени тыясызбы? Мени тыйганга сиздин акыңыз жок. Мен сизди тыйбайм, мен өзүмдүн укугумду коргойм, мен оюмду айтам. Менин оюмду айтып, токтот, ага тийбе, буга тийбе дегенге сиздин укугуңуз жок. Акырын тыйкырбай. Пренияны токтотконго укугуңуз жок. Тыйкырбай, акырын сүйлө. Мен 2 айдан бери ушинтип сүйлөп атам, ушинтип сүйлөйм. Текебаев, Мени башкача эч ким сүйлөтө албайт. акырын сүйлөсөңүз. Акырын сүйлөбөйм, мен ушундай сүйлөйм. Акырын сүйлөңүз. Мен ушундай сүйлөйм. Ушундай сүйлөңүз. Эмне, силер мендики радиодой кылып азайтып, чоңойтуп койгон укугум бар деп эсептейсиңер. Кыйкырбагыла. Мен так ушинтип сүйлөйм, ар дайым сүйлөгөм, ушинтип сүйлөйм. Бул менин стилим. Кыйкырбай сүйлөңүз. Кыйкырбай эле сүйлөп атам, мен катуу сүйлөп атам. Катуу сүйлөсөңүз, анан кийин Мен катуу сүйлөп атам. Бул жерден төрө алкуучуга конкретно алып туруп, мындай мындай кыла деп туруп, сиз айтпай эле болот. Мен андай мындай кыл деген жокмун, менин укугумду чектебей деп атам. Укугуңузду ким бузуп атат? Айтпай деп атпайсыңарбы? Сөзүмө аралашып атпайсыңарбы? Сөзүмдү бузуп атпайсыңарбы? Иштин башка маңызына кетпегиле. Маңызды эмес, туура багытта кетип атам. Мен ушундай деп эсептейм, туура багытта кетип атам. Эмне үчүн деп сурап атам мен. Эмне үчүн марттын башында Россиянын компетенттүү органдарына биздин ГКНбнын следовательдери кайрылды, барып келишти? Маевскийдин телефонунун номерин жазып, Кыргызстан менен сүйлөшкөндөр болсо, ошол Россиянын операторлорунан распечаткаларын бергиле деди. 6 ай өтүп атат, алтынчы ай кетип атат. Эмне үчүн иште бар же жок деген жооп жок?